Кыргызстандын Россиядагы элчилиги мекендештер үчүн жумуш орундарынын тизмесин жарыялады. Маалыматта Москва жана башка аймактардагы мекемелер жумушчуларга муктаж экени айтылат. Анда биз алдыда Москва шаарындагы бош орундардын тизмесин айта кетсек. Зеленоград аймагында кийим үтүктөгөнгө 10-чу класс билими бар, орус тилин билген эркектер жана аялдар керек. 2-2 күндүк график менен иштейт, айлык акысы 30,000 рубль, турак жай менен камсыздалат, байланыш телефону экранда. Плитка, Армстронг, шыбак боюнча мастер, өзүнүн курал-жарагы барларга артыкчылык каралган. Эмгек акысы жумуш көлөмүнө жараша жума сайын берилет. Турак жай менен камсыздалат, телефон экранда. Метро Отрадное жана Альтуфеводо орус тилин билген, иш тажрыйбасы, паспорту, медициналык китепчеси жана каттоосу бар жарандарга дүкөндө жүк ташуу жумушу берилет. Айлыгы 40,000 рубль. Телефон экранда. Дүкөндү жууп тазалоого Нагатинская, Шипиловская, Домодедовская, Коломенская метроларына жумушчулар чакырылат. Маянасы 40,000 рубль. Телефон экранда. Митино метросунда дүкөндө жүк ташуу жумушу берилет. Айлыгы 40,000 рубль. Телефон экранда. Волгоградский проспекти метросунда жууп тазалоо иштери. Айлык акысы 47,000 рубль. Телефон экранда. Мындан сырткары жумушка байланыштуу маселелер менен Кыргыз Республикасынын миграция кызматынын өкүлчүлүгүнүн Facebook баракчасынан жана элчиликтин www.elchi.ru расмий блогунан таанышууга болот.